Саламатсыздарбы, урматтуу коллегалар! Сиздерге эми мугалим үчүн керектүү болгон программаларды көрсөтүп берейин. Бизде көбүнчө кандайдыр бир документти жөнөтсөң, ачпай жатат, көрбөй жатабыз деген анча мынча темалар болуп калат. Ошондуктан ачпай жатат дегендер үчүн бир эки атайын программа. Баардык эле программаларды Play Marketтен эле жүктөйбүз. Ошондуктан биринчиси Word. Көрөсүздөр, бүт Word документтерди келген документ, PDF, Word документтерин көрөт. Мына, PDF документин ачтам жана ошондой эле Word документин ачып жатам. Мына, Word документти кадимкидей ачып иштете бересиздер, жазып. Экинчиси Excel. Ушунун эле кошумчасы. Келген Excel документтердин баардыгын ачып көрө бересиздер. Үчүнчүсү болсо PowerPoint. Анча мынча презентациялар келген болсо, бул программа дагы өтө керектүү программалардын бири болот. Анан бул жерде биздин Kahoot деген программанын слайдын көрсөтүп берген. Бул жерден не то бир гана көрбөйсүздөр, ошондой эле түзүп жасай бересиздер. Кийинки программа Adobe Acrobat. Бул сүрөттөрдү жана PDF болуп келген документтердин баардыгын көрөт. Андан бөлөк PDF кылып башка документтерди дагы сактай аласыздар. Мындан дагы бир кызыктуу программа бул Adobe Scan. Ушу Adobe компаниясынын Scan деген программасы. Бул жерде турат, мына, Adobe Scan. Эң жакшы программалардын бири. Сүрөткө тартып, каалаган документти сканерлеп көрсөтө бересиздер. Бул жерде мен бир документти тартып көрсөттүм эле. Сохранить PDF десеңиздер, бул документ сохранить этилет. Тартуу оңой, ачканда эле баардык нерсеси чыгат. Камеранын ортосуна алып келип, кнопкасын баспай турсаңыз, программа өзү тартат. Ошо, урматтуу ага эжекелер, сиздерге керек болгон программалардын бири. Бул программаларды көчүрүп алсаңыздар, ачпай жатат, көрбөй жатам деген проблемалар болбойт. Кийинки программа чейин кош болуңуздар, катталууну унутпаңыздар. Асты жакта подписка.